Аброюма, намысыма, идеологиялык ишеничтериме шек келип жатат деп ойлогондо, адам аябай таарынат дейт да. Мисалы, бизде өзгөчө намыс маселеси, өзгөчө куру намыс маселеси ушунчалык калыптанып калган. Мисалы, жөнөкөй, эң жөнөкөй эле Инстаграмда бир пост жазып атсам, мисалы, мен өзүм тууралуу, өзүмдүн бир жеке маселем тууралуу бир пост жазып атсам дагы, ушул башкаларга дагы аябай катуу тиет да, өзүнө алат, дароо мен тууралуу жазып атыптыр деген сыяктуучу. Ушунчалык мындай бизде аброй, намыс деген нерселер ушунчалык аябай коомго сиңип калган үчүн, мындай эл үчүн, эл эмне дейт деп жашайбыз го. Анан ошол нерселер дагы, ошол түшүнүктөр, ошол стереотиптер дагы кааласаң, каалабасаң да таарынычтарыңа аябай чоң себеп болот экен да. Эң жөнөкөй, мисалы, конок чакырып атканда, мисалы, эң жөнөкөй биздин таарынычтарыбызга аябай көп чоң себептердин бири менин коногума мынтип келди эле дагы, мындай бата берди эле дагы, анан тигинин баланчаныкына баланча кылып коюптур деген сыяктуу.